Сузак райондук ички иштер бөлүмү мал уурулукту алдын алуу боюнча эскертет. Урматтуу Сузак районунун тургундары, эгерде сиздин мал жандыктарыңыз жайлоодо жана жайыттарда болсо, анда кароосуз калтырылышына жол бербеңиздер. Мал сарайларга, короолорго видео байкоо камераларын орнотуп, түн ичинде электр жарыктарын жандырып коюңуз. Өзүңүздүн менчик малдарыңыздарга атайын ээн белгилерин жана бирка бастырып коюңуздар. Жайлоого мал жандык кошкондо чабандар менен келишим түзүп алыңыздар. Мал жандыкты сатууда сөзсүз түрдө айыл округунан жана ветеринардан тактама алыңыздар. Сиз жашаган көчөңүздө бейтааныш жана шектүү адамдар жүргөн болсо, алардын айдап келген автоунааларына өзгөчө көңүл буруңуздар. Мал базарларда мал сатып алууда абайлап, мал сатып алуу учурунда сатуучуну сүрөт, видеого тартып алыңыз. Жайлоодо же айылда кароосуз жүргөн мал жандыктарды көрсөңүздөр, тезинен милициянын 102 нөөмөт бөлүмүнө кабарлаңыз. Малдар жаз жана күз мезгилдерде кароосуз калат, ошондуктан ирети менен кезүүлөрдү уюштуруңуз. Малдарды ээн талаага аркандап, кароосуз таштап койбоңуз. Көпчүлүк учурда жолдун четинде кароосуз жүргөн малдардын айынан адам өлүмү менен коштолгон автожол кырсыктары катталып, жарандар финансылык чыгымдарга учурайт. Мындай көйгөйлөрдү алдын алуу үчүн мал жандыктарга мойнуна жарык берүүчү ленталарды байлаңыз. Эскертүүнү эсиңизге алыңыз.